Жашоо өткүнчү, ата энелердин кадырына жетели. Ошон үчүн бул жөнүндө эртең эмес, бүгүн ойлонолу. Апалардын өмүрү Аллахка аманат. Ассалому алейкум, урматтуу менин энем программасынын көрүүчүлөрү! Мен азыр ушул Ош шаарында жайгашкан Сай деген айылга келдим. Тагыраак кетип баратам. Себеп дегенде, алыскы Москва шаарынан Азиза деген кызы тагыраак ушул жерде орун алып, кадыр барктуу энеге айланган Айчүрөк деген энебиздин туулган күнү экен. Ошол кызы алыстан буйртма берип, мага өтүндү эле. Мен аманаттарын жеткизгенче куттуктаганы кетип баратам. Саналуу мүнөттөрдө мен ушул айылга жетип барам. Ошол Айчүрөк энебиздин кубанычына сиздер менен чогуу ортоктош болойлу. Баса белгилеп айткым келет: эч качан энелердин көңүлүн калтырбайлы. Алардын бул жарыкчылыкта батасын алып калалы, көңүлүн алып калалы. Эчкидей жашаган энелердин бүгүн мактабаганда, эртең кеч болуп калат. Ар бириңиздер эгерде ойлонуп, ушул чечимди, ушул мен айткан сөздү туура десеңиздер, анда WhatsApp номурларга кат жазыңыздар: 0779 31 01 01, 0555 44 41 78 деген номурларга чалып, дароо кат жазыңыздар. Мен болсо шашып бара калайын, акмалап туруңуздар. Алиева Айчүрөк деген энебиздин туулган күнүбү? А сиздер ким болосуздар? Мен күйөө баласы болом. Күйөө баласы болосузбу? Бир тууган күйөө баланы пайгамбарым сыйлайт деп кызматта экенсиз да бүгүн. Мен уулу болом. Сизчи? Мен уулу болом. Бир тууган уулу Бир болосуз. тууган уулу болом. Канчанчы? Жалгыз эле. Төрт кыз, бир уулбуз да. О, жалгыз, жалгыз, жалгыз. Сиз чоң байлык турбайсызбы? Сиз кимиси болосуз, эже? Мен кызы болом, эң чоң кызы. Эң чоң кызы болосузбу? Москвадагыдан дагы чоңусуз сиз, а? Ооба. Андан кийинки Москвадабы? Ооба, андан кийинки Москвада. Жакшы. Сиз кимиси болосуз? Мен дагы кызы болом. Кызы болосуз. Сиз үчүнчү кыз болосузбу же экинчи? Мен үчүнчү кызы. Үчүнчү кызы болосуз, а? Азыр бияк ким болот? Төртүнчү кызы. А, төртүнчү, эрке кызы. Ойбу, эрке кыз экен да. А бул болсо небереси болот да, менин билишимче. Урматтуу менин энем программасынын көрүүчүлөрү, бүгүн Осмоналиева Айчүрөк энебиздин кыздары, мынакей, үч кызы турат. Төртүнчүсү албетте Россияда, жанында жалгыз уулу турат. Жалгыз деп айтпайлы, бирок эжелериңиз бар экен, Кудайга шүгүр деңиз. Ал эми жанында болсо өзүнүн бир тууган күйөө баласы турат э. Биз эми азыр ушул эненин 70 жашка чыккан туулган күнү менен куттуктап келгенден кийин, азыр саналуу секундтарда өзүңүз мына улуу кызы катары баштап берсеңиз, белек бечкектерин берип, эненин көңүлүн көтөрөлү. Кана, баса бериңиздер. Кана, бисмиллахи рахмани рахим. Урматтуу көрүүчүлөр, биз азыр Ош шаарына караштуу Жапалак деген айылда жүрөбүз. Жапалак, тагыраагы Сай деген айыл экен да. Бул жердечи Сай деген айыл. Биз ушунча Ошто жүрүп, өзүбүз деле биринчи келип атабыз. Азыр Айчүрөк энебиз кыздарынын маалыматына караганда өзүнүн достору менен отурат. Белек бечкектерин көтөрүп, кыздар, балдары кирип баратат. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, кана. Келиңиз. Ооба, бисмиллахи. Келиңиздер. Апа, чыгың бияка. Жок, апам чыксын. Ооба, бул жака чыгып, энебиз ким экен? Айчүрөк деген энебиз ким? Ого, мынакей, кире бериште отурган турбайбы даярданып. Кыздарым келет деп отурасызбы, эне? Ооба, келгиле. 70 жаш курагыңыз кут болсун, эне. Бул менин энем программасы. Москвада кызыңыз бар беле? Бар эле. Ким деген? Азиза деген. Азиза деген кызыңыз ушул бир ай мурун бизге буйртма берип атайын. Коюп тур дебедим беле? Менин энем деген программага чыгарып коюңуз, менин дагы энем ушул программага татыктуу деп өзүнүн ниетин билдирди эле. Ошону менен бирге мына улуу кызыңыз жаныңызда турат. Мына ушул кыздар дагы коштоп, кубаттап, ушул ниеттерин билдиришти эле. Мына ушул менин энем программасы сиздин үйүңүзгө да жетип келдик. Азыр мына ушул кыздарыңыздын, кас катар тизилген кыздарыңыздын подаркилерин тапшыруу зыйнатына убакыт берели. Мынакей, ушул жолукту салынып, өзүңүздүн ушул Азиза кызыңыз тууралуу айтып бериңизчи. Ушул мына азыр ушул жерде бирөө жарым болсо Азиза айым менен дагы сүйлөштүрүп койсоңуздар. Ал бүгүн ушул ишке чыкпай атайын. Апамдын туулган күнүндө түз сүйлөшүшүм керек деп күтүп атат. Кимдер сүйлөштүрүп коет Азиза эже менен? Ооба, 6-декабрь өзү негизи туулган күнү сайын 6-декабрь деп биз дагы келгенге Азиза, кандайсың, кызым? даярданган элек, бирок. Рахмат, айналайын, кам болбо. Кандай жүрөсүңбү, тени бассак? Азиза эже, кандайсыз, жакшысызбы? Мына менин энем программасы сиздин апаңыздын кашында турат, сүйлөшө бериңиздер. Кандайсыз, апа? Жакшы, балам, жакшы. Өзүң кандай, иштеп атасыңбы? Тани жаның сак жүрөсүңбү? Жакшы, рахмат, балам, сага эми рахмат. Ооба. Бо мен жөн эле отурсам, азыр мына балам келип калды бир саатта эле. Катындар менен отурсам эле. Өткөндө туулган күнүңүз болду мына бир жума мурун эле. Оо, ошондо. Атайын ушу айткандар менен тартылып калсын деп эми жөнөттүм, апа, белегиме. 70 жаш курагыңыз кут болсун. Өмүрүңүз узун болсун. Ден соолукта болуң, апа. Биздин пешенебизде ар дайым бар болуң. Сиздин 70 жашыңызды азыр белгилеп атабыз. 80 жаш, 90 жаш, 100 жашты белгилеп, Аллахым насип этсин бизге, апа. Болуптур, балам. Кам болбо. Рахмат сага эми. Ушу уул кызыңдын урмат сыйын көрүп, сен эми акар чакар болуп, бала чакаң менен тынч аман ойноп күлүп жүрө бер. Рахмат, балам, кам болбо. Ушундай кылып мени сыйласаң, Кудайым сени эми сыйласын. Дайым ушу жакшылыктардын үстүндө жүрө бер, балам. Азиза кызыңызды сагындыңыз беле? Сагындым эле, сагынып телефондон көрүп сүйлөшүп, кээде бир саат бир арда ыйлап алам. Көзүңүздөн жаш чыгып кетейин, чыгып кетейин деп калды айын, а аз калды. Очкиден жакшы көрүнбөй атат да өзү, жаш деле чыгып кетти айын, а бул кубанычтын жашы болсун, сагынычтын жашы да эне. Ооба. Сүйлөшө бериңиздер эми, ошо өзүңүз батаңызды бересизби алыста жүргөн Азиза кызыңызга? Отурам бычагында. Урматтуу менин энем программасын көрүүчүлөр, азыр Айчүрөк энебиз алыскы Москва шаарында эмгектенип жаткан кызы Азиза менен сүйлөшүп жатат. Болуптур, балам, ушунча кылып уюштуруп, өдөгдөй кылганыңа көп рахмат. Кел. Мына эшикти ачып. Кам болбо, тани жаның сак, ойноп күлүп жүрө бер, балам. Дайым ушу жакшылыктардын үстүндө жүр, ушу уул кызыңдын урмат сыйын көр. Тани жаның сак болсун. Көпчүлүктөрдүн катарында ойноп күлүп жүрө бер. Дайым ушу жолуң ачык болсун, тани жаның сак болсун. Оомин. Рахмат, апа, рахмат, апа. Айткан сөздөрүңүз, берген дубаларыңыз кабыл болсун, апа, рахмат. Биздин пешенебизде ар дайым бар болуңуз, узак жашаңыз, оорубаңыз. Ушу балдарыңыздын күнүн күчүн көрүп, небере чеберелериңиздин тоюнун үстүндө гана жүрүңүз, апа. Айтканың келсин, балам, болуптур. Балдарыңыз жол, апа. Көзүңүздүн көрүп болуп, узак жашаңыз. Оорубаңыз, бар болуңуз, апа. Айтканың келсин. Анан кийин сизге ушул быйыл кичине аз маз туулган күнүңүздөн кечиктирип болсо эми белек кылып коеюн дедим, ушул айшенемдер менен тартылып калсын сизди кошо чогуу О деп. Мен ойдо жок эле отурдум эле азыр, билбей эле. Айттым, сизге белегим бир аз кечигип барат, апа, дедим. Туулган күнүңүздөн. Эми мен белек беремсиң да, жакшыраак бир бала берип эле окшойт Россиядан деп отурупмун. Мындан жакшы белек барбы, балам? Рахмат, мындан жакшы Ошо да. белек барбы? Дагы алып коюптур белегин. Шуба алып коюптур сизге. Берип бере албай калды, үлгүрбөй калды сизге алып берип бергенге. Алып койдум эле, эми берип берем, апа. Майли, балам, майли. Майли, рахмат. Майли, кам болбо, рахмат. Иши кыза аман жүрсө болду да эне сиз үчүн, а эң чоң белек ушул да сиз үчүн. Машалла, апа. Бала чакаң. Энебиз көпкө чейин карап турат, кызын аябай сагыныптыр. Сүйлөгүсү келбей, тиктегиси келип турат айын, а? Ооба. Ушу кызыңызды өзгөчө жакшы көрөт окшойсуз. Кайсы эле неме болгонун жакшы көрөм. Кантип баардыгын эле бирдей көрсөм керек. Туура, Ооба, тамаша эне. Эне деген эч качан бөлүп жарбайт Бөлө эне албайсың үчүн. эч, э. Ооба да. Эми бул алыста жүргөн үчүн муну жакшы көрүп калам да. Ооба, сагынасыз да эми, бул калган кыздарыңыз жаныңызда күндө эле сүйлөшүп жүрөт да булар. Келип турат, өдүлдөй болуп турат. Ошо да. Булар үчүн деле сизди булар, бул кыздарыңыз деле сагынбайт да. Себеп дегенде күндө эле көрүп турат, жумалап көрүп турат дегенде эң сагынган кызыңыз эле ушул Азиза кызыңыз болуп эсептелинет да, эже. Сизди ырдап дагы бере элек болсом керек, Трафа же, бир куплет ырдап берейин. Анакей, мынакей, Азиза айымдын илхому келип кетти окшойт. Бир ушу учурдан пайдаланып туруп, бир ырдап берейин деп атат, урматтуу көрүүчүлөр. Кана. Бир эле куплет ырдап коеюн. Кана, бир куплет болсо дагы ырдай бериңиз. Ооба. Жанашып күлкү менен бакыттын жолундамын, арубак уктаса да түшүндө оюндамын. Бул ирет эч ким мени сындырып тепсей албайт, анткени коргоп алчу апамдын койнундамын. Рахмат, балам, рахмат. Апамдын Рахмат. койнундамын. Чоңойдуң, болду деме, жаштыгың эстетейин. Эсимде турат дале болчусуң жапжаш келин. Өзүмдү бөбөк сезип алдыңдан чуркап чыксам, азыр да дал ошондой. Апаке, эркелетчиң ай, апакем, эркелетчиң ай. Ушул ушинтип эле жүрөбүз. Рахмат, балам, кем болбо, рахмат. Аябай сонун кызыңыз бар экен. Мынакей, өмүрү узун болсун, сиз үчүн ырдап эркелеп атат эне. Ооба. Мына, алыста жүрүп, сизди аябай сагынып, эмне кылышын билбей ырдап да жиберди. Энди эми калган бир туугандарыңыздар да күтүп калды, конокторуңуздар да күтүп калды. Ошолордун баарынан маек алып, энени ошол достору менен чогуу бирдикте сүйлөтүп, бир жакшы бир маек алалы калган мүнөттөрдө, Азиз эже. Рахмат, рахмат, чоң рахмат сиздерге дагы, рахмат жамаатыңыздарга, барып ушул менин энемди дагы тартып, ушул программага киргизип койгонуңуздар үчүн чоң рахмат сиздерге дагы. Макул, жакшы туруңуздар. Жанымда отурган айшенемдерге дагы баарына салам. Аларга дагы ден соолук, өмүрлөрү узун болсун, ар дайым бар болсун ошол. Болуптур, балам. Ооба, болуптур, балам, рахмат, кем болбо. Болуптур. Болуптур, апа. Айтсаңыз, мына ушул апа деген бир образды бир сүрөттөп бериңизчи. Сиздин апаңыз сиз үчүн кандай адам? Апам мен үчүн бейишим. Апа дегендей жакын, ападай жакын адам жок да дүйнөдө. Апам көп жашасын, 100гө чыксын. Атам эрте өтүп кетти. Пешенебизге ушу апам бар болсун. Ушу апабыз бар, кубатыбыз бар, жүрөбүз. Апам өмүрлүү болсун, небере чеберелеринин күнүн көрсүн, тойлорун көрсүн, узак жашасын. Ошо биздин тилегибиз. Канча күн көрбөй калсаңыз, сагынып кетесиз апаңызды? Апамы мен, апам таарынып калат иштен бошобой келе албай калсам. Россияда жүргөндө эле узак келесиңер, тез тез келип тургула деп. Караганда эми ушундай таарынчак болуп калабы, күндө дагы эле көргүсү келет экен. Баары бир бала экенбиз да апама. Ошо ошентип сагынып, сагынып тез тез эле келип турабыз биз ушу. Ошодо эми сиз деле 70ке чыксаңыз, 80ге чыксаңыз деле, бул энебиз үчүн жаш баласыз да. Бизге, биз баары бир бала экенбиз апама. Эми жаныңызда ушу дагы бир акебиз отурат. Эми бул ким экени, күйөө баласы болом деди, кимиңиздердин жолдошуңуздар болот Менин экен? жолдошум. Сиздин жолдошуңузбу? Улуу кызынын жолдошу катары улуу күйөө баласы болот экенсиз да бул үй бүлөнүн, э? Ооба, ошондой. Кайненеңиз тууралуу бир жарылыңызчы агыңыздан. Кайненем катары айта турган болсом, биздин энебиз биз үчүн өтө кадыр барктуу да. Себеби биздин балдарыбызды дагы чоңойтуп, тарбиялап, биздин колубузга берген. Биз жаш убакытта шаарда, аяк биякта иштегенде, балдарыбызды өзүнүн баласындай багып чоңойтту да. Энем биз үчүн өтө кадырлуу, ар дайым сыйлайбыз. Эми каалап тилегибиз, энебизге Кудайым өмүр берсин, ден соолук берсин, баарыбыздын пешенебизге бар болсун. Оомин, айтылганыңыз келсин. Туулган күнүңүз кутту болсун, эне, дагы бир жолу. Кудай кааласа, дагы 80 жылдык, 90 жылдыктарды белгилейли, Алла насип кылсын ошол күндөрдү. Ошол биз энебизден ыраазыбыз. Чоң рахмат. Мына азыр Россиядагы сиңдиңиз айтты эле да, мен ушул чоң эжем дагы жакшы ырдайт депчи, өзгөчө апамдын көзүнчө бир куплет ырын аябаса керек депчи. Мен Өзү баштап берди, бирок эми сиз калганында бир куплет ырдап койсоңуз, мына энеңиз, энебиз мына ушул мүнөттөрдү эч убактан эстен чыгарбаса керек деп ойлойм да. Менимче, бул өтө бир сиз үчүн бир. Болуп көрбөгөндөй шанс да. Мен Мына ушул учурда бир же болбосо бир кызыктуу окуяны айтып бериңизчи. Мына апаңыз экөөңүздөрдүн ортоңуздарда кандай бир кызыктуу окуя болду эле? Бул эстелик үчүн тартып аткандан кийин, архивдик материал болуп аткандан кийин, эртең эле ушуну көрүп, күлүп, көңүлүңүздөрдү көтөрүп жүргөнгө дагы бир жакшы нерсе да. Азыр Кандай тарбиялады сизди апам энебиз? Бизди өтө жакшы тарбиялады. Коркчу белеңизчи, эркелечү белеңизчи? Биз апаман коркчу элек киши. Эмне кылмыштарды кылып көрүп? Биздин убакта коркчу элек, мындай эркелөө деген нерсе болбойт эле. Кылмыш деле кылып, андай эле кылбасам керек. Эми Кыз бала кылмыш дегеним бул тамаша сөз, албетте. Баягы эми баягы ар бирибиздин башыбызда баягы балалык мезгилдерде бир энебиз үчүн эстен кеткис бир нерселерди туура эмес кылып коюп, же болбосо качып, бир күн келбей коюп, же чөптү өрттөрүп, кудай сактасын го эми, же ушундай бир случайлар, окуялар болушу мүмкүн эле да. Мына ушундай окуялар болдубу же эсиңизден чыгып кеттиби баардыгы? Жок, андай деле мен кыз бала үчүн ондой деле Анда сизди аябай мындай жипке тарткандай кылып тарбиялаптыр, а, чоң кызым деп, башкаларга үлгү болсун деп, э. Макул, анда калган кыздарынан берек отура бериңиз. Эми ушул бүгүн ушул Айчүрек энебиз тууралуу сүйлөбөгөндө качан сүйлөйбүз дегендей, ушул адамды бүгүн даңктайлы, ушул адамды мактайлы дегендей, мына сиз өзүңүз баштай бериңиз, сөз башынан болсун. Ушу биринчиден ушу апамдын туулган күнү менен, ушу 70 жаш менен куттуктайм. Биз беш бир тууганбыз, бир эжем, үч карындашым бар. Апам бизди тарбиялап өстүрдү, чоңойтту, жакшы тарбияларды берди. Эмне дейбиз, апам ушул жаштан 100дөн өтүң, апа. Ушу дагы эми бизге өлөк чөлөк болуп жүрүң. Ушу эжелерим, карындаштарым тынч болойлу, аманчылык болсун, ар дайым үйдүн эшиктери ачык болуп келип, ушундай күндөр өтө берсин. Ушу Азиза карындашыма эми рахмат, ошончо кылып неме кылган экен. Эмне дейбиз, ушу баардыгына Алла ыраазы болсун, аманчылык болсун. Ушу жезделериме, күйөө балдарыма өлөк чөлөк болуп, ушу апам жөлөк болуп жүрө берсин. Жалгыз бала болуп, бир эркелеп, бир шоктук кылган күндөрүңүз болдубу? Болбоду. Эжем айтмакчы, бизге тарбияны неме берген үчүн строго өстүк да, мындай айтканда, неме кылып туруп. Сталинский тарбия болуптур да. Ошондой Сталинский болгон, тарбия да. болуптур да буягы. Бирок ошол Рахмат. тарбияга ыраазысыздар да, мисалы. Ыраазыбыз. Ошол Ошо. тарбия болгон үчүн мына ушул күндөрү, мисалы, энебиз дагы сиздер менен бактылуу жашап жүргөндүр, а, кудай кааласа. Эми мына энебизди ушинтип сүйүнтүп, ушинтип көңүлүн көтөрүп турсаңыздар, энебиздер жана жогорудагы эжебиз айткандай, күйөө баласы айткандай, 100 жаш дагы эч кеп эмес да, кудайым Ушу буюрса. Айшенелерим келиптир, айшенелериме эми рахмат, ушу келип, ушу апам эмесин неме кылган үчүн баардыгына Туулган ыраазымын. күнүн куттуктап Ооба, келиши, туулган э? күнүн куттуктап келген меймандарга баардыгына рахмат. Ушу айтар сөзүм. Сизде бир чыгармачылык жактан бир Жок, талант чыгармачылык жок. Чыгармачылык. Чыгармачылык жактан ушул Азиза эжеден өтөрү жок окшойт чамасы, э. Ал болгондо бул совсем бүгүнкү вечерди ырга айлантмак экен, э. Ооба, мынакей. Мен Гүлзада деген кыз, э, бул, э. Апама арнап. Жакыным, жаным апам, жарыгым, жалгыз апам, жашоодо жөлөп жүргөн жаныма жакын апам. Жүзүнөн жылдыз жанган, жайдары жаркылдаган, жылмайып күлүп турган ал менин апам. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, бул ыр саптарын өзүңүз токугансызбы? Жок, өзүм токубадым. Сразу Google, окей, Гуглга кирип туруп, эне жөнүндө ырлар деп жазып туруп, жакканын окуп койдуңуз, э? Жакканын, апама. Бирок сиз деле ушундай ыр жазсаңыз болот да, туурабы? Колдон келет эле да, туурабы? Мына азыр, Ошол урматтуу көрүүчүлөр. Россиядагы эжем апама жазып жөнөтүп экен. Турмушка бүгүн таарындым, апа, алыста жүрүп сагындым, апа, нур болуп жанган жүзүңдү, апа, көрө албай күндө зарыгам, апа, дейт. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, Азиза айымдын сагынычы өтө бир жогору экендигин мына байкап турабыз, эне, туурабы? Алыста жүрөт, алыста жүргөндө эненин кадырын, бир туугандардын кадырын, туурабы? Бар, ошол жакта. Айылдын кадырын билебиз деп, туурабы, эне? Ооба, ошол жакта билинет да айылдын, адамдын кадыры, апанын кадыры эми ошол жакта билинип атат да. Ошо да. Иштеп атышат эми. Бир эле аз эмес, канча ушундай балдар, кыздар, келиндер ушул жакта иштеп атат эми. Миллиондогон, миллиондогон эне. Эми ушунчалык баардыгын эстеп, апаң эстеп ушинтип атсаң, айнанайын, сага чоң чоң рахмат, балам, кам болбо. Анда кезекти кийинки эжебизге берели. Келин. А, келин болобу? Э, сүйлөй бериңиз. Кандайсыз, кыз, жакшысызбы? Сиз үчүн кайненеңиз ким? Кандайсыз, кыз, жакшысызбы? Ден соолугуңуз жакшыбы? Рахмат сиз ушинтип сыйлап жөнөткөнүңүзгө. Энем менин апамдай болуп калган. Мен себеби апам өтүп кеткен, ошон үчүн өзүм күч кубатым менен 95-жылы келин болуп, ушу 25 жыл жашадым. Ушу кайнэжем бар, битте үч кайын сиңдим бар. Ушу ден соолук тилейм энеме. Ушу рахмат сизге ушинтип сыйлап, биз дагы эле билбеди элек сиздин неме кылганыңызды. Эжем, эмнеге ыйлай бердиңиз? Бир жакшы Мен эми дагы ушундай сөздөрдү бир айткыңыз келип, толкунданып. Толкунданып кеттим да, толкунданып кеттим. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, эми негизи баягы кайненеге келин жакын дегендей, эми албетте өзүнүн дагы кан жанынан жаралган кыздар ого бетер жакын деңизчи, бирок өзгөчө күн түн жанында жүргөн ушул кайненелердин келиндери аман болсун. Мына муну айтканымдын себеби ушул Айчүрек энени жүзгө чыгарта турган негизги механизм, негизги күч сизсиз. Ооба. Сизден көз каранды да ушул. Уланта бериңиз. Энеми сыйлайбыз, кудай кааласа, өмүрү менен болсун, 100гө чыксын, 100дөн ашсын, ушу келечекте бактылуу энелерден болсун. Ушу кыздарына, уулуна урмат, кызына кызмат, ушу башка жакшылык нерселерди каалайбыз. О, мен айтканыңыз келсин, аябай сонун маек болду. Андан кийин ушул биздин билишибизче, ушу эрке кызы деп коет, ушу эрке кызы Мен мына сөз берели. Эң кичине кызы болом. Апа, туулган күнүңүз менен куттуктайм. Ден соолугуңуз чың болсун, өмүрүңүз узун болсун. Ар дайым биздин пешенебизге ар дайым бар болуң. Биздин бар байлыгыбыз сизсиз, апа. Эмне дейм эми, апам ушу ар дайым биздин пешенебизде бар болсун. Ушу менин бар байлыгым апам, бир туугандарым, бир агам бар. Агам атамдай болуп чоңойтtu бизди. Бар болсун ушу ар дайым, бир туугандарым бар болсун, көп жашасын апам, ден соолугу чың болсун. Биз деле билбей калдык эле буну жөнөткөнүн. Айчүрек энени «Апа, мен сизди сүйөм» деп айтканыңыз качан болду акыркысы? Ар дайым эле айтам. Азыр дагы айта аласызбы? Азыр дагы айта алам. Апа, ар дайым биздин пешенебизге бар болуң сиз. Биздин бейишибиз апам ошол. Урматтуу көрүүчүлөр, мына эң кичинекей кызынын тилегин уктук, ниетин билдик дегендей, мынакей энесине болгон кусалыгы өтө сөз менен айтып бүткүс деп айтсак болот. Сиз кимиси болосуз? Мен небереси болом. Сиз үчүн энеңиз же тайнеңиз? Тайнем. Тайнеңиз ким? Тайнем мен үчүн экинчи апам. Тайнем мени дайым жакшы карап келет. Тайнемдин колунда чоңойгом мен дагы. Пенсиясынан берип турабы анча мынча? Берет, ар дайым берет. Пенсия үчүн келесиз да эми, анча мынча калп эле сагындым деп. А, тамаша, тамаша. Алтынчы базар күнү келгенде өзүм апамдай эле кылып карап, тамагымды ысытып даярдап турат. Тайнеме рахмат. Тайнем 100гө чыксын, бар болсун. Рахмат, рахмат. Сиз кимиси болосуз? Мен да небереси болом. Канчанчы небереси болосуз сиз? Азизанын кызы. Ошо Россияда. А, Россиядагы Азиза деген эженин кызы болуп турбайбы? Сиздин апаңыздын буйрутмасы мына ушул. Айта бериңиз. Тайнем туулган күнү менен куттуктайм. Тайнем көп жашасын. Мен тайнемдин колунда 13 жыл чоңойдум. Тайнем почти өзүмдүн апамдай эле болуп калган. Ошо тайнеме узак өмүр каалайм, ар дайым биздин пешенебизге бар болсун. Мен тайнемдин колунда чоңойгон кызмын да. Тайнемдин мээримин көрүп, көбүнчө мен мындай айтам, апам менен тайнемди бирдей көрөм да. Себеби дегенде тайнемдин колунда чоңойгом. Тайнеме мээримим чексиз. Ар дайым тайнемдин жанында жашап, тайнем кандай десем, тайнеме узак өмүр каалайм да. Азиза апаңызды сагындыңызбы? Ооба, сагындым. Кана, ушул жерден салам жолдоп койсоңуз болот, апа деп мындай. Апа, кандайсыз? Аябай сагыныпсыз апаңызды. Ошо азыр сүрдөгөнү менен жакшы сүйлөй албай атам. Апаңыз да сизди азыр сөзсүз түрдө мына ушу кечки маал көрөт да. Ошо апам дагы ошол жакта иштеп жүрөт. Ошо апама дагы узак өмүр каалайм, ар дайым бар болсун биздин пешенебизге. Качандан бери көрө элексиз апаңызды? Почти бир жыл болуп калды. Бир жыл болуп калдыбы? Аябай сагыныпсыз, урматтуу көрүүчүлөр. Апам. Көзүнөн жаш айланып турат. Апаны сагынуу бул өзгөчө бир жүрөктү бир толкунданткан бир өзгөчө бир ушу магия да, туурабы? Ооба, бирок апам келип кетип турат. Ошентсе дагы мен апам менен тайэнемди бирдей көрөм да, экөөнү тең бирдей сыйлайм. Рахмат. Мынакей, Азиза айым, сиздин кызыңыз менен болгон маек дагы аябай сонун болду. Эми, урматтуу көрүүчүлөр, биз акырындап энебиз менен чогуу досторунун алдына барсак. Ага, жүрүңүз. Эми, эне, ошол курбуларыңыздын алдында бир бакылдап шакылдап бир курбуларыңызды бир мактаңчы. Жакшысыздарбы, энелер? Тынч аман отурасыздарбы? Бул «Менин энем» программасы. Энелерди гана куттуктайбыз, энелерди сүйлөтөбүз. Бүгүн ушул Айчүрөк досуңуздардын туулган күнү экен, энебиздин туулган күнү экен, 70 жашка чыгыптыр. Бул жерде баардыгыңыздар бир курактасыздарбы же жашы аксакалдар дагы барбы? Бар. Азыр биз катары менен сүйлөтүп кете берсек, мисалы, ушул катары менен сүйлөтүп кете берип, аксакалдар бияктабы? Ана эме, ой, санталатча сүйлөм ана. Мейли, анда мен алдыңыздардан өтө берейин, уруксат бериңиздер. Мен алдыңыздардан өтүп кете берейин. Урматтуу көрүүчүлөр, биз мынакей, өзүңүздөр көрүп турасыз, жалаң энелерге толгон комнатага келдим. Бул жерде азыр мына энебиз. Сүйлөң, мына сүйлөң. Кана. Сүйлөйүн эми. Бүгүн энебиздин туулган күнү экен, эне. Чүрөктүн туулган күнү экен. Ооба да. Сүйлөп коесуң. Эне, канчага чыктыңыз, канчага? Канчага чыктыңыз өзүңүз? 90го чыктым. 90го чыктыңыз, э? 90, 90. Айта бериңиз. Болуптур эми, уже Чүрөк достун туулган отуруш күнүнө келдик, чогулуп, баарыбыз коллектив болуп. Той кылына берсин Чүрөктүн, уулунун урматын, кызынын кызматын көрө берсин. Ушу тапканын бизге атап коюп берди, шуну насип кылса, эсен аман жеп, ойноп, күлүп, бир 2 саат, 3 саат отуруп кетели деген отурушубуз бар. Аман эсен жеп алайлы дең. Тапканы. Жакшы, энелерибиз жүрөктөн сүйлөйт да, жүрөктөн сүйлөйт. Россиядагы кыздары бар экен, бу жерде балдары бар экен. Тапканын жеп ичип, насип кылса, жакшына ойноп күлүп кетебиз, кудай кааласа. Жакшы, эне, жакшы, эне. Жакшы, эне. Эне, бир деп туруп, бир эки куплет ырдап койбойсузбу эми, сиздердин убагыңыздарда бир? Кана. Эмне, ырымым каягында калды эми? Нары жак, бери жакты карап көрүңчү. Башта сен турсаң. Ойлоюнчу, жакшынараагы бар бекен? Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, 90 жашка чыккан энебиз өзүнүн ырын ырдаганы турат. 90го чыкты. Ырдайт. Ойносоң болбой эле ырдай берчү элеңиз го. Ооба, ырдап калды. Тааныбайт элем мен сизди, тарпылат эл сизди. Көрбөйт элем мен сизди, көлөм мактайт эл сизди деген экен Чүрөк. Рахмат, рахмат, эне, рахмат, рахмат, рахмат. Эне, дагы улайм деп турабы же болдубу? Болду, мынакей. Эми дагы эсимен чыгып калды. Майы, анан дагы бир нары жак, бери жакты карап көрүңүзчү, чыгып калар, э? Ооба да, чыгып калар. Эне, эми сиз бери карап туруп, эне, бери карап туруп сүйлөп коеруң. Эми наракка жылып өткөнчө дагы сизди сүйлөтө кетейин. Бүгүн ушул Айчүрөк досуңуздун ушул туулган күнү экен, 70 жашка чыгып отуруптур. Бул «Менин энем» программасына те алыста жүргөн Азиза деген кызы, Азиза деген кызы Москвада бүгүн иштеп жүрүптүр да, ушул күндөр эмгектенипчи. Ошол кызы: «Менин дагы ушу сиздер сыяктуу энелерим, энем бар, ушу «Менин энем» деген программага кошуп коюңуздар эстелик үчүн», — деп сурангандан келип калдык. Келсек, сиздер отурупсуздар. Кана, эми ушул Чүрөк досуңузга бир арнаган өзүңүздүн куттуктооңуз болсун. Эмне десем экен эми, ушу Чүрөктүн туулган кут болсун, өмүрү узун болсун, келечеги кең болсун, ушу бала чакасы менен тынч болсун, алыста жүргөн балдарынан ушу иштери жакшы болсун, ушу тапкандары жакшылыктарга буйруп, ушу тойлорго буйруп. Жакшы күндөрдө жүрө берсин, а ошо дасторкону кенен болсун, ушу үйдөгү бала келини эми тынч болсун, ушу балдары бактылуу болсун, ушу келечеги кең болсун, ушу баласы эми, ушу келин кыздары баары тынч болсун, а бактылуу. Оомин, айтканыңыз келсин. А сиздер дагы аман болуңуздар. Эне, эми сиз сүйлөй бериңиз, бу энемди коготпой эле ушул жерде ушинтип сүйлөтө берейин эми сиздерди. Айтайын. Болуптур эми, ушу Чүрөктүн туулган күнү кут болсун, балдарынын күнүн көрсүн, кудай кааласа, өмүрү узун болсун, улдун урматын көрсүн, кыздын кызматын көрсүн, алыстагы кыздары эми ушу тендери сак, өмүрлөрү узун, иштери алдыга жүрө берсин, ушу үйдөгү бала чакасы, небере чеберелери, балдары баардыгы тынч болуп, ушу туулган күнү кут болсун, дайым ушу үйлөрүндө дасторкон жайылып тура берсин, тойлор болсун, кудай кааласа. Оомин, кудайым, ушу тени сак, өмүрү узун, балдарынын күнүн көрсүн. Жанындагы энебиз, сүйлөй бериңиз сиз дагы. Чүрөк досум, ушу 70 жашың кут болсун, балдарыңдын күнүн күчүн көргөн, кыздарыңдын кызматын көрүп, улуңдун урматын көрүп, небере чебере көрүп, дайым ушундай жашың жашка улана берип, бактылуу болсун ушу баарларың, өзүң өмүрүң узун болсун, небере чебере көрүп жүрө бер. Ошо Москвадагы Азиза досум, ушу тени сак болсун, эмне тилеген максатына жетип, уулун үйлөп, кызын чыгарып, сага дайым ушу жакшылыктарды тилеп жүрө берсин. Оомин, айтканыңыз келсин, айтканыңыз келсин, оомин. Жакшы, жакшы маек болгон атат. Эми катарлап дагы алып кете берейин, а интервьюну. Мынакей, сизден баштап бере бербейсизби? Жок, ошо катар келе берем. Макул, мен анда ошол бурчка өтүп алайын, ошол үч энени катар сүйлөтүп турган сиздер жака бурулайын, а. Өтө бер, өтө бер. Энеден башта. Мынакей, энебиз дагы улуу досторунан окшойт, а улуу досторунан Анадан окшойт. экинчиси. Эне, канчага чыктыңыз? 88ге. 88ге. 88ге деп койбойсузбу, энебизге окшопту. Анан эми ушул Айчүрөк эне тууралуу өзүңүздүн бир. Чүрөктүн кудайым уулун берсин, уулдун кызматын, кыздын кызматын көрсүн, кудайым бактылуу болсун, ынсаптуу болсун, ымандуу болсун, ойноп күлүп жүрө берсин, ошол менин айтканым. Анакей, мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, 88, 90 жашты аркалаган энелерибиздин батасы Айчүрөк эне үчүн берилип атат. Демек, Айчүрөк энебиз дагы 90 жашка чыкканда ушинтип келип бизди куттуктаганга насип этет, кудайым буюрса, э. Ооба, насип кылсын. Эми, эне, өзүңүз дагы бир кошумча куттуктоо сөзүңүздү айтып койсоңуз, эне. Мен эми ушулардын жолун жолдоп, ушу жакшылыктардын жолун жолдоп сүйлөп кое берейин. Эми Чүрөктүн 70 жашка кут болсун, небере чеберелери тынч болсун, ушулардын урмат сыйын көрсүн, куураларды көрсүн. Эми мына ушу чоң кичине 90го чыккан, 88ге чыккан адамдарды соотпой жамаштап жаткан жаман болду да. Ооба, эми сиздерге эркелеп атат да. Ошо эркелеп. Бүгүн жамбаштап жатып эркелебегенде, анан качан? Эркелеп, бизге эми эркелеп тартайлы жакшы калды го. Сиздерге дагы эркелеп турганы бул жакшы нерсе. Эми мына Ооба да. Бул эми жаш маалында ушундай сулуу, жакшы эле келин болгон бул. Анан жайлообуз ак таш болгон. Анан буга бирөө ашык болуп калат да, ырдайт да. Ошол ырды бир. Ошону ырдап берейин. Кана, ошону ырдап бериң. Ак ташка жазын эй саламды, аппагым Чүрөк аманбы, аппагыма жете албай сандык ташта каламбы. Ой, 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 мынакей, сонун ыр. Эне, эгерде сыр болбосо, ошол жигиттин аты ким болду экен? Жигиттин аты эми айта албайм, өзү шопур эле да, улам желмогул шопур эле ошол. Сандык ташта жете албай кала берем, машинам бузулуп дегени да ал. А сиз абдан байкап жүргөн экенсиз да, бул абдан байкап жүргөнсүз. Байкагам да. Ырына чейин жаттап алганыңызга караганда. Ырынан бери жаттап алгам. Айчүрөк эженин оң колу болгон экенсиз да. Шарага сунун э так тоного так сүйлө, тонун булбулу деген экен. Убада сөзгө бек турат келиндин асыл туйгуну деген экен. Ой, рахмат, рахмат, рахмат. Мен үйрөнүп алган элем да. Анакей, мынакей, рахмат, рахмат, эне, бар болуңуз. 70ке чыгып алып тоготпой жатканым кара. Бул эми бүгүн туулган күнү болуп аткандан кийин, сиздерге окшогон эң жакын адамдар, бир туугандан да артык көргөн достор келгенден кийин, эжебиз дасторкондун ортосунда деле жамбаштап жатып алса жарашат. Тамаша, тамаша. Мынакей, рахмат сиздерге. Дагы интервьюнун калган бөлүгүн улай берейин да. Мынакей. Энебиз, эми өзүңүз бир жакшынакай кылып туруп сүйлөп берип койсоңуз. Өзүм эми ушу Чүрөк досум, 70 жылың кут болсун, жашың. Балдарың күнүн күчүн көр, неберелериң тойлорун көр, балдарың тынч болсун, баары ошо алыста жүргөн кыздарың, иштерине ийгилик. Эми туулган күнүң көп болсун, биздин тилегенибиз ошол эле, тынч бол. Рахмат, чоң рахмат. Мынакей, жаныбызда турганда бир жакшынакай энебиз отурат. А оң колу ушул жактабы? Сразу эле ырдан баштайсызбы же, эне? Эң жакын. Ырдай албайм. Эми Чүрөктүн 70 жылдыгы кут болсун, бала чакасы тынч болсун, уулуңун урматын, кызыңдын кызматын, небере чеберелерин көрүп жүрө бер. Москвада неберелери бар, олар тынч болсун, тендери таза болсун, тапкан ташкандары жакшылыкка буйрусун, тойлорго буйрусун. Ошону Чүрөк көрө берсин, ошо неберелердин тоюн. Омин. Омин. А ошо Чүрөк эженин катарында сиздер дагы Ооба, баарыбыз. жакшылыктарын көрө бериңиздер, э. Ооба, бир эми ушунча суранып калды, бир куплет нары жак бери жакта калгандыр анча мынча. Айланайын, мен азыр ырдай албайм, ырым жок. Ол өзү эшек үрүп жүрсө. Ана, ошо наркы катынга ырдата бер, баарыбыз үчүн ырдап койсун. Ырдап койсунбу? Тартип эже, ырдап коюң ошол. Кана, эне, эми сиз дагы улантып коюңуз, а, кана, эне. Ошол ырдайт. Жаман. Ушунча келип, ушул Чүрөктү даттап келип, ошо сени чакырган ошол Азизага рахмат. Баладан көргөн күн ушул деген болот. Досум, өмүрүң узун болсун, кадырлуу карыя болсун. Кадырлуу карыя болгон ушул неберелери ошол жакта жөнөткөндөр тынч болсун, кыздары, небере чеберелери эми тынч болсун, өзү ошолорго баш болуп жүрө берсин. Омин, омин, омин. Мынакей, эми кийинки дагы бир эки эне калды, ошо эки энени сүйлөтөлү дагы, анан. Энеден калды. Ошолор менен. А сиздер сүйлөдүңүздөрбү? Кана эми? А, ушу менен бүттү кылып туруп. Жок, сиздер сүйлөй бериңиздер, анан дагы бирөө ырдайм деп турат азыр, ошону ырдаталы. Мейли, айланайын, эми силерге эми рахмат, ушунча ошол кыздын, алыста кайткан кыздын эмесин аткарып келгениңерге. Кам болбогула, айланайындар. Эми ушу баягыдан берки айткан жакшылыктарга кошулам менен. Ушу досум эми тени сак болсун, өмүрү узун болсун, ушу туулган күндөн көп көп өткөрсүн, небере чеберелердин күнү күчүн көрө берсин, үйү толо баш болсун, казаны толо аш болсун, дени дайыма сак болсун, ушу балдар кыздарынын урматын көрө берсин, ушу бала чакасы эми тынч болсун, ушуну узаттаган ушу Азиза кыздын сапары бейкатар болсун, тапкандары жакшылыкка буйрусун. Омин. Эчтекеден кам болбогула, айланайын. Омин. Мынакей, Азиза айым, өзүңүз дагы түз эфирде көрүп аткан чыгарсыз. Мынакей, энелердин баталары, сиздин энеңизден сырткаркы дагы ушундай укмуш энелердин баталары сизге түп түз барып тээринде шегибиз жок. Эң чырайлуу эне сиз деп айтышып атат го, мына досторуңуз айтты, мынакей. Бир майланын судьясы жүр, баары жок. Отура, Чүрөк, бүгүн туулган күнүңүз менен куттуктайм. Балдарыңыз аман болсун. Сиз эми ден соолугуңуз болуп, ушинтип ойноп күлүп жүрө бериң. Небере чеберелердин тойлорун көрүң. Уулдан урмат, кыздан кызмат. Азизам, эсен аман ошол жакта иштеп жүрө бер эми. Кыздан кызмат, уулдан урмат көр. Сен эми балдарыңдын күнүн көр, күчүн көр. Ушинтип жүрө бер, ден соолугуң болсун эми. Ай, рахмат, рахмат, рахмат. Мынакей, Азиз эне, эми кепти бир жыйынтыктап берсеңиз. Мынакей, аябай сонун отурасыздар, сонун көз ирмем. Бул күндөр кайра кайра эле кайталанып келе бербейт. Албетте, баягы досторуңуз деле, улуу досторуңуз бар экен, бул адамдардын ичинде кичүү досторуңуз бар экен, тең курактагы досторуңуз бар экен, э. Ооба. Ушул жашка келип, ушул айылдан, ушул жерден тапкан досторуңуз мына кашыңызда отурат да. Мына ушундан өткөн бакыт барбы карылыктагычы? Балдарыңыз болсо жаныңызда отурат, кызматыңызды кылып атат. Алыстагы кызыңыз болсо монтип атайын программаны келип тарттырып, энеми, мен апамы эстеликке алып калайын деп өзүнүн ниетин билдирип жаткан бул көрүнүш сиз үчүн бир өтө чоң бакыт болсо керек эне, э. Эми ушул досторуңуз, мына, албетте, өзгөчө ушул кыздарыңыз, балдарыңыз суранып калды эле, энем ушул туулган күнүндө, ушул 70 жашында бир куплет ырдап берет депчи. Досторуңузга бир бакылдап шакылдап бир таңдай жарып коюңузчу, канакей. Ырдай албайт элем эми, такыр эле. Эми майли, эми короо жайга чыкканда, эшикке чыкканда кыңгылдап калат дешет. Баарыбыз бактык экөөлөп, уул кызды бактык жетелеп, урматын көрөр бекенбиз, уулдун уулун жетелеп. Кыргый куш бактык бөпөлөп, кыздарды бактык жетелеп, кызматын көрөр бекенбиз, кыздын бир кызын жетелеп. Ой, рахмат, рахмат. Мынакей, мындан өткөн ыр барбы? Мына ушундай ырларыңыз менен, ушундай сөздөрүңүз менен, ушундай баталарыңыз менен сиз ар дайым ушул достордун эсинде каласыз, балдарыңыздын эсинде каласыз дегендей. Мына бүгүн туулган күн, бүгүн 70 жаш, бул деген орто жаш. Кудай буюрса, 90, 100 жаш. Мынакей, төрдө отурган 90догу энебиз 90 эле деген сыяктуу, жапжаш, эшикке чыгып, жөн эле чуркап кетчү дебей отурат. Демек, сиз дагы жөн эле чыгасыз, кудай буюрса, 90, 100 жашка. Ошол күндөрү насип этип, ошол күндөрдө биз сиздин кызматыңызды кылып, батаңызды алып турганга кудайым насип этсин. Эне, эми бир ким ырдайт экен? 90 жаш. 90 жашпы? Тегиле ошо эмеге чогууңар менен Азизага бата берип. Ооба, Азиза энебизге, эме, эжебизге бир бата берип коюңуздар кана. Азизага бата берели, ошо Россиядагы кызга. Кимге? Азизага. Бала чакасы менен. Кудай өмүрүнө бараке берсин, алганы менен тең барсын, максатын берсин. Бактылуу болуп жашасын. Тууган урук, эли журту менен тынч болсун. Апасына окшоп кыздан. Оомин. Азиза кызыңыз дагы, калган кыздарыңыз дагы балдарынан ошол сиз көргөн сыйды көрсүн, а, эне. Ошо берсин. Ооба. Балдар көрсүн, кыздар көрсүн. Ооба да. Жакшылыктар. Бул программа сизге жактуубу? Азиза эжебиздин, кызыңыздын сизге жасаган ушундай бир сюрпризи жактыбы деген бир өңүттө сизге суроо бергим келип турат да. Сюрпризи жакты. Эми ушунча кызым ошол жакта ушундай, мени ушул жерде жатсам дагы, ушу 70 жылдыгым болуп, жөн отурбай белгилеп, мына силерди бир саатта сюрприз кылып эле алдыма алып келип койгонума деле жакты. Рахмат, кызым, кам болбосун, эч нерседен кам болбосун. Ушу уул кыздын урмат сыйын көрүп, ушу тани жаны сак болуп, алыскы жерде тынч аман ойноп күлүп жүрө берсин. Ушу кызыма ушу тынччылыкты каалайм, тани жаны сак болсун, ушул эле. Оомин, оомин, айтканыңыз келсин да. Мынакей, эгерде ушу энелер ыраазы болсо, анда бүгүнкү программа дагы өзүнүн максатына жеткен болот деп мен сүйүнүп, курсант болуп каламын. Эгерде сиздин дагы ушундай энелериңиз болсо, аталарыңыз болсо, эң жакын адамдарыңыз болсо, анда биздин программага күн түн кат жазыңыз. Биз барып, аманаттарыңыздарды жеткирип, куттуктаганга даярбыз. Кызматыңыздарда мен Өмүрзак Азимкулов болдум. Чоң рахмат, энелер, бар болуңуздар. Айчүрөк эне, күч кубатта, ден соолукта жүрүңүз. Рахмат сага. Рахмат. Сага рахмат, рахмат. Жолуң шыдыр болсун, жолдошуң кыдыр болсун, өркүнүң элчи, өмүрүң узун болсун. Калай калк, эли журтуң менен тынч аман бактылуу болуп, алганың менен табарып, тең карып, бала чакаң күнү күчөгүн көрүп, бактылуу жигит болуп. Оомин, айтканыңыз келсин, айтканыңыз келсин, а. Кам болбо. Ушу силер мына элдин кызматында жүрө бергиле. Ушу бизге окшогон энелердин ушу эме сыйласаңар, силерди кудай сыйласын. Ооба, тынч болгула, рахмат, кам болбогула. Оомин, айтканыңыз келсин. Кам болбогула.